Бул узундугу 6 чакырымды түзгөн канал механикалык жол менен тазаланууда. Аны менен Жетөгүз айыл аймагына караган 2800 гектар айдоо жерлери сугарылат. 3 күндүн ичинде арыктын 3,5 чакырымы чабылып, иштер кызуу жүрүүдө. Ага жергиликтүүлөр да көмөктөшүүдө. Ага жер айрылып, чөп чыгып, сүт айрылып, жерин айрылып, сүт чыккан деген заман келди. Элибиз азыр тыршаткан жер жок, баары үйрөн менен камсыз болуп атат. Буюрса, ар ким өзүнүн көмөсүнө гүл тартып иштеп атат болом. Жакшы буюрса, эл жакшы, курсак жок, кайгысы жок. Жетөгүз райондук суу чарба башкармалыгынын карамагында 7 даана техника бар. Каналдарды тазалоого 2023 жылкы жаңы техникалар тартылып, иштөө кыйла жеңилдеди. Бул тракторубуз, экскаваторубуз бир айдын жүзү болуп калды келгенде. Мурда эски ирделет тракторубуз, экскаваторубуз. Аны менен баягы кыйналып иштесе элек, муну менен ылдам, жакшы, тез, күчтүү дагы трактор экен. Заман бап десек да болот. Ушу менен баягы элге убагында сууну баягы коромсуз тез жеткизип берге аракеттенип иштеп атабыз. Быйыл Жетөгүз районунун суу чарба башкармалыгына республикалык бюджеттен 16,700,000 сом бөлүнгөн. Мамлекеттин каражаты көйгөйлүү каналдарды оңдоого жумшалат. Белгилей кетсек, учурда район аймагындагы ички арык каналдар тазаланып, дыйкандарды өз убагында суга суу менен камсыз кылуу аракеттери көрүлүүдө. Жалпы 2024-кө 1 км 300 каналга бетондоо, 220 блоктордун алмаштыруу, LR80 лотоктордун алмаштыруу жумуштары мерчемделген. Андан сырткары 6,5 км механикалык менен тазалоо, бир даана гидротехникалык курулуштун ремонту, 4 даана суу өлчөөчү гидропосттун оңдоп түзөө жумуштары, бир даана насостук станциянын ремонту, ал Карабулуң насостук станциясы, аякка биз быйыл жаңы бир насос агрегат менен алалы деп пландап жатабыз. Ысык Көл облусунда да быйылкы жылы ирригация тармагына бөлүнгөн 115 миллион сомго бир катар капиталдык курулуш иштери жүргүзүлөт. Мындан сырткары 8 суткалык жөнгө салуу бассейнинде оңдоо иштери менен 27 чакырым суу каналдарында механикалык тазалоо жагы каралып, 10 чакырымга жакын каналдарда темир бетон коюу иштерин жүргүзүү белгиленип, жигердүү иш кашууда. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.